First of all, you're welcome to my lecture. I'm very glad to see you again in this area. My name is Idris, and let me introduce myself. I'm working in a theater Bapur, and first of all, I want to definite my rules on my lecture. If it is possible, turn off your telephones or keep in silent. I don't want to interrupt my lecture. And he said at the beginning, open the door. It's free for everyone who wants to come in, who wants to go out. But this is not for me. I open the door, who wants to come in, but not going out. Is someone understanding me? Raise your hands. Who can speak English? Yes. Kırgız köpsü orusça söyleyip, akın köpsü hangisi söyleyip başladı? Eң алгач, жалпыңыздар кош келиңиздер. Агай Үчан айтты, эшикти ачык коелу да, кирген кирсин, чыксан чыксын деди. Ушул эрежени бир аз бузайын да, кирген кирсин, чыкпасын деп койдум да. Ал эми бир нерсе бар. Мүмкүн болсо, телефонуңуздарды өчүрүңүздөр же үнсүз калыңыздар. Бирок ошол эле учурда мүмкүн болсо кагаз калем алып, кээ бир маалыматтарды жазып барсаңыздар жакшы болот. Анткени студент от слова английское слово study. From the word study, it means when you translate this one, которгондо окуу деген маани берет, үйрөнүү деген маани берет. Сиздер ошол сөздөн алдыңыздар. Келиңиздер, бүгүн лекцияга келдик, семинарга келдик. Бири-бириңиз менен сүйлөшпөңүздөр мүмкүн болсо. When I let you, you can talk to yourself. Уруксат бергенде сүйлөңүздөр, уруксат бергенде туруңуздар, уруксат бергенде чыгыңыздар. Ага чейин конок койдон жош. Сиздер лекцияга конок катары чакырдык. Менин коногумсуздар. Мен бул жерге конок эмесмин. Сиздер мага коноксуздар. Анткени алдын ала мен жазып койгом, каалаган келсин дедим. Бул жерде мен эйлеген болчу. Андай болсо менин коногум чакырылбаган киши шыпырылбаган жерге отурат. Сиздерди чакырдык. Бул жердин төрүнө эмес, жүрөктүн төрүнөн орун бердик. Андай болсо орунга сыйга татыктуу туруңуздар. Биринчи сүйлөмдү жазып алыңыздар. Көрүнүшүң менен мактанба. Анткени көрүнүшүңдү Кудай жасаган. Мактансаң, бир гана көркөм адеп ахлагың, адамгерчилигиң менен мактан. Анткени бир гана ушул нерсени бул өмүрдө өз аракетиң менен жасайсың. Бир күн бир инсандын короосуна, үйүнө, огородуна чычкан басып кетет. Адам чычкандан кутулуу максатында короосунун бир четине капкан коет. Капканды чычкан күндө айланып өтөт. Азыркы чычкандар өтө кул. Керек болсо домдо жашасаң, туалеттин унитазынан чыгып, кайра ошактан кетип калган чычкандарды көрүп атабыз. Чычкан ошентип капканда айланып жүрүп, күндөрдүн биринде чычкан короодо жүргөн тоокко келип айтат: "Эй, корош, муну капканда алып койбойлубу? Короодо баарыбызга тоскоолдук кылып атат." Тооктун сөзүн караңыз. Менин проблемам эмес. Кимдин проблемасы болсо өзү чечип алсын, мага кийлигишпеди. Чычкан макул деди. Жүрдү айланып отуруп, күндөрдүн биринде короодо жүргөн койго келип жаганда: "Эй, кой, могу чычкан капканда алып койбойлубу? Баарыбызга тоскоолдук кылып атат. Карасаңыз бир четте тур." Кой айтат: "Менин түйшүгүм эмес, менин проблемам эмес, кимдики болсо өзү чечип алсын." Айланып отуруп уйга келет. "Эй, уй, муну капканда алып коелу, баарыбызга тоскоолдук кылып атат. Могул проблеманы чечип коелу." Уй да айтты: "Менин проблемам эмес, кимдин проблемасы болсо өзү чечип алсын." Күндөрдүн биринде чычкан айланып отуруп, капканга байкабаган абалда жылан куйругунан түшүп калат. Жыландын буту жок, түртүкчүп кетейин дегидей. Айланып отуруп, короодо жүргөн кожоюндун аялын келип бутунан чагат. Кожоюн бутунан чагылган аялы больницага алып барат. Белгилүү бир күн карайт. Андан кийин дарыгер чыгарып жатып, кожоюнуна айтат: "Биз жетеринче карадык. Аялыңызды алып чыгыңыз, жана толугу менен айыкканга чейин тамагына бир аз көңүл буруңуз, мүмкүн болсо жеңилирээк тамак бериңиз, тоок шорпо болсо жакшы болот" деди. Келер замат короодо жаткан тоогун союп берет, корозун, тоок шорпо кылып берет. Коло комшу тууган уруктун баары келет: "Эй, баланчанын аялы больницадан чыгыптыр, кабар алып коелу." Анда кожоюн ойлонду, коло комшу дос тууган келатат, бир жолу могу койду союп, бир кырсыктын башын алып бир курбанды кесип салайын деди. Койду сойду.
Бирок тилекке каршы аялдын денесиндеги уу толугу менен тарабаган экен, көп өтпөстөн аял дүйнөдөн көз жумат, бул ирет кара ашына уйду союп берет. Бирок маселенин кызык жери караңыздар, учурунда менин проблемам эмес деген тоого өлдү. Менин проблемам эмес деген уй өлдү. Менин проблемам эмес деген ой дагы өлдү. Бирок проблема меники деген чычкан эмгече тирүү жүрөт. Урматтуу жаштар, биз семинарды баштап атабыз. Могул жерге келип, кимдир билем, семинардан келейин дагы şu bir nерсе алып кетейин деген максат менен келди. Кимдир досу менен, şu досу менен чыга кетем, кирсем кирип койрейинчи деп билбеген абалда келди. Кимдир кирбесең өлөсүң деген мугалим менен коркуп кирип койду. Кимдир чөтө илдин бар ушакка кетти, мен да кирип койрейинчи деп келип атат. Келиңиздер, кантса бүгүн пешенеге ушул жерге жолугушуу насип этип барыңыздар, кош келиңиздер. Бирок өтүлүп аткан семинарды, өтүлүп аткан тема, саналып аткан көйгөйлөрдү менин проблемам эмес демеңиздер. Бул биздин проблема. Келиңиздер. Бириксек, бирге болсок, жамаат менен биргеликте жүрсөк, анда эч кандай түйшүк биздин алдыбызга тоскоол болуп бере албайт. Семинарды баштадык анда. Кош келиңиздер, жаңадан келгендер. Эң алгач сиздер менен бир нерсени өткүм келип отурат. Биз адептүү балдарбыз. Урматтуу студенттер, адептүү болуш керек. Илим алыш үчүн, билим алыш үчүн биринчи орунда адам баласына адеп керек. Жана семинардын башында төрдө отурганда жаздырдым. Көрүнүшүң менен мактанба, көрүнүшүңдү Кудай жасаган, сен жасаган эмес. Өзүң каалап көзүмдү көк кылам, мурдумду картошка мурун кылам деген эмес. Тегиң менен мактанба, өзүң каалап президенттин баласы болом, депутаттын баласы болом деп тандаган эмессиң. Аны да Кудай тандаган. Мактансаң бир гана адебиң менен мактан dedi. Келиңиздер, анда семинарга бир киришүү жасайлы. Адеп. Бүгүн жашооңуз сонун 5 болушун каалагандар, анда ушул 5 адеп жөнүндө бир аз санап өтөлү да, адан ары темабызды уланталы. Адеп ахлак деген эмне ким билет? Адеп деген эмнени түшүнөбүз саматта? Келиңиздер, бир кол көтөрүп ордуңуздан туруп айтчыларым. Адеп. Анда сөздү улантайын. Адеп өзүңүздөргө жазып алыңыздар. Адеп ахлак жакшы кулк мүнөз деген мааниде. Адеп ахлак жакшы кулк мүнөз деген мааниде. Жөнөкөй эле күлөбүз. Жазып алыңыздар, кааласаңыз мээңизге. Кааласаңыз телефонуңузду диктофонун ачып коюң да канча. Бир нерсе. Күлгөндүн өзүнөн эки нерсени байкаса болот. Бир, эмнеге күлгөнүнө карап акылын байкайсың, кантип күлгөнүнө карап адебин байкаса болот. Караңыз. Бир эле адам баласындагы күлкүнүн өзүндө ошол адамдын күлүшүнө карап эки нерсени байкайсыз. Кантип күлгөнүнө карап адебин, эмнеге күлгөнүнө карап акыл эсин. Аха деп бакырып күлөт, анын адеби ошондой экен. Белгилүү байкадым. Жөн эле бирөө аксап баратып, бир аз буту мүдүлүп кетсе, ошого да жата калып күлө калса, демек акыл эсин байкаган. Күлгөнгө ылайыктуу нерсе үчүн күлүп атабы же жокпу? Демек күлкүнүн өзүндө эки нерсени байкаса болот экен. Биринчи, кантип күлгөнүнө карап адебине, эмнеге күлгөнүнө карап акылына. Биз адеп темасына токтолуп атабыз. Маанилүү болгон 5 адеп. Маанилүү болгон 5 адептин биринчи адеби, студенттер, сиз менен биздин адам баласынын билиши шарт болгон биринчи адеби алда болсо, балким ойлонуп көрөрсүз, келиңиздер. Бул тазалык. Тазалык болмоюнча не намаз кыласың, тазалык болмоюнча не жерге көмүлөсүң, тазалык болмоюнча не тамак жейсиң, не бир буюм кармайсың, не бир кийимди кийинесиң. Демек, тазалык адам баласында эң маанилүү болгон адептин биринчиси. Сиз менен биз тазалыкка канчалык деңгээлде көңүл бурабыз? Тазалык дегенде, келиңиздер, көңүл бурулуучу нерселер. Биринчи, дененин тазалыгы. Адам баласы денесин таза кармайбыз. Адам пендеси денесинде бир тиштем эт бар. Ошол тиштем эт таза болсо бүт дене таза, ошол тиштем эт жаман болсо бүт денедеги тери таза эмес. Ал тиштем эт да адамдын дили, жүрөгү. Эми, дененин тазалыгы дегенде, урматтуу жаштар, биз колу менен бетти гана таза кармайт экенбиз да, адалышы башка денени таза кармай албайбыз.
Андыктан урматтуу жаштар, азыртыдан баштап таза жүрүүнү үйрөнүңүздөр. Жөнөкөй дааратканадагы тазалыкты да үйрөнүп коюңуздар. Буга да көңүл буруңуздар. Сөзсүз түрдө. Кийимдин тазалыгы. Биз кийимди биринчи кийгенде, базардан алганда кийинип атып эле карап, күзгүнү карап кийинип аткан жеринен та Айчүрөк мени карайбы, Сюзанна мени сүйөбү деп тиктейбиз да күзгүнүчү. Эсмирелдага жаганбы жокпу дейбиз. Бирок ошол эле учурда кыздар деле кийинет, азаматка жаганбы, прическамбы и так далее. Урматтуу жаштар, адамдын акылеси ошондой деңгээлим ошол болгон соң жаагыңды жат дебейм. Ит үрсөм ага көчөдөн теңелип итке аф дебейм. Сөз түрдө кимдир бирөө келген кезде обезьяна культураны көрсөтүп калыш шарт эмес. Ооба, маймылдан жаралганбыз деген болсоң, анда билбейм. Адам баласы адам менен жаралган. Топурактан жаралган. Топурактан жаралган адам баласы жок дегенде топурак чалып болсун. Топурак адам пендесинин бутунун астында тебеленгени менен, бирок өзүнүн ичиндеген мөмө жемишти өндүрүп чыгарат. Сиз дагы бирөөнүн астында тебеленсеңиз да, өзүңүздөн бүтүн жакшылыкты чыгарыңыз. Топурактан жаралдык, топурак чалып. Маймылдан жаралып, маймыл деп жүрбөңүз. Кийимдин тазалыгы. Кийим кийинебиз да. Сиз илим үчүн, илим алыш үчүн келдиңиз. Илим алыш үчүн дуа кылып аткан дуаңыздын кабыл болушун кааласаңыз, анда дуаңыз көкүрөк деңгээлинде колуңуз көтөрүлсүн. Мондай жерге салып дуа кылбаңыз. Чай ичип бүткөндөн кийин көбүнчө дуа кыласыңар, амин деп койсоңар болот. Амин, кабыл кыл деген сөз. Эмнеңди кабыл кылсын, жегениңди кабыл кылсынбы? Жок, аны үчүн айт да, бир тилекти айт да, анан кийин амин деди. Дал ошол дуанын кабыл болушунун дагы бир сыры кийимиң таза болсун дейт. Таза дегенде бир эле нажастан, баягындай бир сасык нерселерден эмес, жада калса кийимиң урдалбаган таза болсун. Арамдан келбеген кийим болсун. Буга да көңүл буруш керек. Демек, кийимдин тазалыгы бул сенин илимиңдин тазалыгына таасирин берет экен. Дуандын кабыл болушуна таасирин берет экен. Билимдин тазалыгы. Урматтуу жаштар, биз бүгүнкү күндө алып аткан билимге канчалык деңгээлде көңүл буруп атабыз? Биздин бүгүнкү күндө алып аткан билимибиздин бардыгы басымдуу бөлүгү ушак информация. Ачасың телевизорду, жаңылыктарды көрөсүң, Мискенбаев кандидатурасын тапшырып берип коюпту. Сага эмне ошодон? Ачасың телевизордо, Кайрат Нуртас авария болуп кетти. Сага эмне? Ачасың телевизорду Илязат Разак машинасынан алмаштырды. Сага эмне? Ачасың телевизорду бирөө-бирөөнү зордоп кеттирип, бирөө-бирөөнү тоноп кеттирип. Сага эмне бул маалыматта? Бүгүн шу маалымат сен студент катары сен үчүн керекпи, керек эмеспи? Керек эмес. Урматтуу жаштар, келиңиздер. Алып аткан илимибиз басымдуу бөлүгү ушак информациядан башка нерсе эмес. Кыйбаттан башка нерсе эмес. Гезит ачасың, суперинфо башка, ушактан башка маалымат эмес. Андай болсо, алып аткан билимиңерди фильтрлеп коюңуздар. Тазалап коюңуздар. Бул да маани. Кийим, кийген кийимиңди кийесиң, мурдалар биз жөн эле сүрөткө түшөт элек. Азыр селфи стик деп таяктар менен пайда болгон. Аны да жөн түшпөсүн. Мына ушундай. Аз келгенси кийимиң мода, сен үчүн модаң, бирок мен үчүн тооба да. Жынса шымдарың жыртылган. Элестер. Канчалык кийимиң жыртылса, ошончолук мээң жыртылган да. Канчалык кийимиң кыскарса, ошончолук мээң акыл-эсиң кыскарган да. Унутпаңыздар кыздар, унутпаңыздар балдар. Бул мода эмес. Ааламга жаралгандан бери айвандар айвандыгын кылып атат. Же көрдүңөрбү бир эшектин чочко болуп кеткенин? Көргөн жоксуңар. Же бир айвандарды көрдүңөрбү? Биз 21-кылымдын айвандарыбыз деп чачтарын кыскартып, кылдарын өсүп, койлор татуировканы коюп алганын көрдүңөрбү? Айван айвандыгын кылып аткан болсо, адам адамдыгын кылыш керек кандай болсо. Урматтуу жаштар, көзүңүздөрдү ачыңыздар. Сиздер студентсиздер. Сиздер коомчулуктан таасир ала турган эмес, балким коомчулукка илим билимиңер менен таасириңерди бере турган жан болушуңар керек. Билимдин тазалыгынан улам, тамактын тазалыгы. Студент кезимде магазинге кирдимде тоок сатылып аткан, тоок грилди сурап атам да. Халалбы деп сурасам, соодагер мага айтты. Халал да бусага чочко беле деди. Чындап эле биз адалбы, адал эмеспи деген түшүнчөдө
Bir gana çoçkonu düşünüp ekemiz, boldu, başkаны düşünbeyt ekemiz. Hormattуу жаштар, тамактын тазалыгы көрүнгөн жерден көрүнгөн этти, көрүнгөн тамакты жей бербеңиздер. Студентсиздер айрыкча илимдин, зээндин ачык болуп, билимдин көбүрөөк мээңизге кабыл алынышы үчүн оозуңуздан кирип аткан локма, тамак буга көңүл буруп коюңуздар. Көрүнгөн жерден колбасаны халал эмес карабай эле жей бербеңиздер. Бисмиллахи Аллаху акбар. Аллах аты менен чалынбаган кой болсо да ал адам формасында өтпөй калат. Демек, тамакты бир аз контролго алыңыздар. Сөзсүз түрдө. Спагетти, гамбургер башка көчөдө тест татымдар менен жашап, бүгүнкү күндөгү жаштардын проблемасы кантип арыктасам экен деген проблемабыз бар. Андай эмес. Ошондон студенттер көңүл буруңуздар. Чөйрөнүн тазалыгы. Студентсиз бул жерге келдиңиз. Айрыкча кээ бир студенттерди билем, айылдан келген, bir айылдан келген төртөө башка университетте окуйт, бирок төртөө бир жерде жашайт. Төртөөнүн таап алган сөзү айылдан сүйлөйт, классташ деген иш кылса темасы бүтпөйт. Бул мен бир гана нерсе үчүн айтып атам. Илим алыш үчүн атайлап келип, шаарга келип, ай деген ажо жок, кой деген кожо жок, кайра чогулат, билгениңди кылып окубастан жүрөсүң. Былтыры 1-ci kurs элең, быйыл 2-ci kursun. Жылдан жылга, курстан курска айырма бар. Бирок билимден билимге айырма жок, ошол бойдон турасың. Демек бул ойлоно турган маселе. Андай болсо, урматтуу жердешим, сен тияктан келдиң, жердешиңдин деңгээлин билесиң, адан ала турган нерсең жок экендигин билесиң. Андай болсо, группаңда окуп аткан университетиңде күчтүүрөөк, билимдүүрөөк болгон чөйрөнү таап, ошол чөйрөгө кирип, көбүрөөк үйрөнүп ал. Айылдан келген айылдашың менен 5 жыл ушакташып жүрө бербе. Сен окуш үчүн келдиң. Атенең айылда сени, балам окуп атат, кызым окуп атат деген бир үмүт менен отурат. Бир шарт коюп жөнөттү. Же бирөөңдү жөнөттү, шаарга барып акча тап деп. Бирөөңдү жөнөткөн жок. Бирөөңдү да канткен максат менен, бардыңды бир максат менен жөнөттү, жакшы окугун деген. Сага бир шартты коюп туруп, бир талапты коюп туруп, сен атенеңе 1000 талап коюп алгансың. Мону алып бербесең барбайм, мону алып бербесең кылбайм, мону мондай кийим бербесең мага мен да келбейм. Сен кимсиң сен? Сен ошончо кыйналып багып чоңойтуп, бүт шартты түзүп берген атенеңе шарт кое турган сен кимсиң? Урматтуу балдар, кыздар, көзүңүздөрдү ачыңыздар. Атененин бир шартын аткарбай туруп, атенеге 1000 шарт койбоңуздар. Илим алыш үчүн оор жүк көтөрө билүү керек дедим. Шаардан, окуудан бир жумада бир жолу, же бир айда бир жолу үйгө барасыңар. Барган кезде биринчи аткара турган ишиңиз атенеңиздин көңүлүн алуу. Айылдагы классташыңды, ортагыңды, досуң көңүлүн алуу эмес. Барасың, атенең менен көрүшөсүң, заматта көчөгө чыгып айыл көчө тентип жүрөсүң. Сен кимсиң сен? Сенден эртең досуң ыраазы болду деп суралбайт. Сенден эртең атенең ыраазы болду деп суралат. Урматтуу студенттер, могу жерде жүргөн жүрүшүң менен, бир ишиң менен атенеңе же алкыш, же каргыш алып бересиң. Сен бир жакшы иш кыласың, мен сени карайм, машалла, атенеңе тарбия берген атенеңе рахмат дейм. Караңыз, атенеңди таанышым шарт эмес, бирок атенеңе рахмат дедим. Сен бир жаман иш кыласың, атенеңе түздөн түз наалат келет. Сени тарбия берген атенеңе наалат. Бүттү. Урматтуу жаштар, андай болсо, кылып аткан ар бир ишиңизден атенеге же алкыш, же каргыш алат экенсиз, андай болсо дайыма алкыш алыңыздар. Андай болсо ар бир кылып аткан кадамыңызды, жасап аткан ишиңизди ойлонуп жасаңыз.